Эта организация. Кыргыз тарап мамлекеттик чек аранын кыргыз казак аймагындагы бажы көзөмөлүн алып салуу аземине даяр. Елбасы, құрметті Алмазбек Шаршенұлы, Қырғыз Республикасының Еуразиялық экономикалық одаққа келісім шартқа қосылу туралы шарттың күшіне енуіне байланысты мемлекеттік шекараның Қазақстан қырғыз учаскесіндегі барлық сегіз өткізу пункттары кедендік бақылауды тоқтатуға дайын. Кедендік шекараны ашуға рұқсат етіңіздер. Бажы көзөмөлү алынсын. Рұқсат. Бірге шешу үшін бүгін біз келіссөздер жүргіздік елдердің арасында. Кыз алып, кыз берип, келин алып, дайыма мындай Кудалыгыбыз жасай берсин. Кудалык болсун. Өзүбүздүн кудалык. Дайыма кубанычтуубуз сиздерге. Чоң рахмат. Эми мына чек ара алынды, эми көбүрөөк келип катташып, алыш бериш кылып, Өрүс кеңейди, өрүс кеңейди. Кыргыз менен казак бирге тууган.